Абыроймен асқансыздар, Тәңір деп жақсылықта басқансыздар. Жаңа ғана жастар сахнаға шыққан кезде аямай алақанды осқансыздар. Оның бәрі 20-дағы жастар еді, жастардан жақсылықты тосқансыздар. Одан кейін 30-да ақын шықты, оған да бір қиқырды қосқансыздар. Еңсеріп 50 жасты мен де келдім, мен үшін қол жетпейтін аспансыздар. Ендеше маған да бір қолын соқсын, ең болмаса 40-тан асқан қыздар. Агигагым, агигагым ай. Бұл жерден батырды өткен, талайды өткен ақындар ырын жазып қолайлы өткен. Жеребенің ішінен қубат шықты демеңдер, бұл мәреге қалай жеткен? Өткенде іріктеуден іріктелді, қысқасы, мына бала солай жеткен. Кеше ғана театрға зам болыпты, балаларыңды бір құтықта жазлай кеткен. Енді маған тағы да бір қол соғыңдар, зам ақынмен айтысу оңай деп пе ең? Агигагым, агигагым ай. Шапқанда шаңға көміп алаңды шын ағайын, ақын үшін алаңбысың? Алдыменен алайын амандасып, Құдайым қолдап тұрса қадамды шын. Ассалаумағалейкум, бір туғандар, ақ қалпақты Алатау, аманбысың? Орамып ойлы көзбен қарағанға, Орманханның ел жұрты, аманбысың? Сүйінбайдың көзімен қарағанға, Арыстанбектің ел жұрты, аманбысың? Жамбылдың көзіменен қарағанға, Тоқтағұлдың ел жұрты, аманбысың? Кененнің көзіменен қарағанға, Османқұлдың ел жұрты, аманбысың? Бар қазақтың көзімен қарағанға, Барқынның ел мен жұрты, аманбысың? Поэзияның көзімен қарағанға, ақындардың ел жұрты, аманбысың? Париждің көзіменен қарағанда, чемпиондар ел жұрты, аманбысың? Ал менің көзімменен қарағанда, Елмірбектің ел жұрты, аманбысың? Агигагым. Эй, баракелде, баракелде. Қарсылас боп қыз шықса күлімдерек, еркелетіп ырайтып күлімдерек. Жеребенің астынан қубат шығып, Изатпенен Жібектен түңілгенек. Сақалы бар, мұрты бар жас баланы айтыста шырқалатын үнімдер. Өзімнің басымда шаш болмаған соң, бетінде шаш барды көрсем, жыным келеді. Агигагым, агигагым ай. Баракелде, баракелде. Жап жақсы үніңменен, тәп тәтті тіліңменен сахнада айтысалы. Жакын иним менен айтышкан кандай жакшы, айтышкан кандай жакшы бир тууган иним менен. Бир Алла колдоп турса, кадамың оң болуп турса, кырандай инилерим канатын кондоп турса, айтышкан кандай жакшы, айтышкан кандай жакшы көрөрмөн колдоп турса. Эй, бале, баракелде, баракелде. О, калкым! Бул азыр сайрады кыргыз элиме, санатты төктүң жериме, куттуктап келдиң кыргыздык ардагым боорум кемибе. Кайрылабыз акындар азыр төрт акындын тегине. 10 жыл болгон турбайбы, али келбепсиң кыргыз жериме. Ал эми асылдардын тоюнда бүгүн айтышпайт деген эмине. Таасын ушул сөз менен тартышпайт деген эмине. Кол согуп тозот кыргызым, али кош келдиң кыргыз жериме. Эй, бале, баракелде, баракелде. Ой, зам болгон экен кубат деп, ай, али айтып өттү баш жагын. Куттуктадың, байке, сен сонун ырдап таштадың. Улуттук Манас театр бириктирген убагың азыр өнөрпоздордун баштарын. Ушул күнгө жетсек деп, балдарга ушул күнү келсе деп, аталарым карачы далай төккөн жаштарын. Ырас, орун басар биз болдук, калкым, ырдай иштей турган жаш чагым. Эң биринчи жумушту кыргыз менен казактын айтышынан баштадым. Эй, бале. Ал эми зам деп ырдап турсаңыз, илгери Касым Жоомарт Токаев өзгөчө дипломат жан болгон. Алты тилде сүйлөсө, агайым, эл журт таң болгон. Ал президент болгончо тышкы иштер министрлик ошол жерде зам болгон. Европага көп каттап, ООНго дагы зам болгон. Зам болуп жүрүп, акыры казак элине хан болгон. Дал ошонун сыңары мен дагы айтам кабарды. Тосуп алгыла, туугандар, мендей орун басар балаңды. Зам болуп жүрүп, бир күнү мен деле хан болуп калсам жаманбы? Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. Анан Алик байкемди тыңшасам, байке, сакалым жөндү кеп кылдың. Ой, бул өзгөчөң агабыз актив келген турбайбы? Кой коётко галстугуң өзүнчөң артист келген турбайбы? Сакалчаңдарды жактырбас, анан баптист келген турбайбы? Кагылам, Алик агабыз. Мен да жооп берейин какалбай, жооп берейин такалбай. Сакалы бар эркектер улуу болот атамдай, сакалы жок эркектер анан сулуу болот апамдай. Арт жагымды карасаң, мынау залкарлар турат алигим. Арыстанбекте сакал бар, Токтогулда сакал бар, Барпыда да сакал бар, Алымкулда да сакал бар. Бир эле сакал дейсиңби, оозунда шекер макал бар. Ырчылар үчүн ыр артык, байлар үчүн пул артык, акындар үчүн ыр артык. Кетсек болдугун көбү ак калпак элди кубантып, мен дагы сакал койгон болчумун ушул атанын жолун улантып. Эй, бала. Анан 50гө чыктым деп айтың, байке, кут болсун чыккан жашыңыз. 40тан ашкан кыздар кол чапкыла деп айттың. Дагы эле кыздарды көргөндө, байке, кылтылдап турат кашыңыз. Сиз менен жеңем кошо келди эле, этиятта, байке, бой соо болбой калат башыңыз. Сиз андай жолдон качыңыз. Эми кагылайын калайык, бул Алик деген агабыз. Байкемди жаман дебейин, байкемди сараң дебейин. Куттуктап келдиң атайын, анда кучагымды да керейин. Убакыттан аз экен, мен ынтымакка келейин. Кыргыз менен казактын чек арасында жанагы фуралардай күттүрбөй, силерге эртерээк кезек берейин. Эй, бала, баракелде, баракелде. Ағайын, ойларыңды біліп тұрмын. Шынымды айтсам, кейде өтірік күліп тұрмын. Көк шапаным қазақтың көк байрағы деп, өзің көрген шапанмен шығып тұрмын. Қызыл тілім қырғызды қызыл желек, оны сен де мен дағы ұғып тұрмын. Расында 10 жыл бұрын келіп кеткен, оны да өзің кәміне біліп тұрсың. Қолымда өзің көрген сол домбыра, қадірін қырғыз қазақ біліп тұрмын. Аяғымда даже сол қара топылиым, бұйырған асулардан жүріп тұрмын. Тек қана қасымда досым Елмірбек жоқ. Ақынның үлкені боп қырғыздарға, ағайын серкесі боп шығып тұрмын. Сен әлі жастарменен жүрсің ғой деп, әй сары амантай күліп тұрсың. Тек қана сол жолдасым ел, тек қана сол жолдасым Елмірбек жоқ. Сопайып жалғыз басым шығып тұрмын алалайным бе. Құрметтеп ақыныңды өрлейсің бе, жолы бірде түзу, ал бірде дөңдейсің бе? Жеребеден Құбатты шығарғанда Алланың шеберлігін көрмейсің бе? Маған Алла Елмірбек тірі деді, шәкіртін шығарғанын көрмейсің бе, алалайным бе? Қанатымды қырғызбен бір қағайын, қиқырлап қошеметтеп тұрсағайын. Кешегі аштықпенен желтоқсанда қырғыздың кім екенін білді ағайын. Ендеше қырғыз жайлы айтар кезде несіне Шабытымды тұмшалайын. Түгелбай байкең бастаған қазыларға аямай қошеметті ұршағайын. Содан соң Саламаты Садықова Саламат қызда бұлбұлдай бақшаңызда жүрші, ағайын. Тұтқышев Алы менен Сара Амантайға Алла деп шапалақты ұршы, ағайын. Маған да бір қошемет көрсетсеңдер, қалайша көңіліңнен мін табайын. Өзім үшін, Елмірбек досым үшін асықпай төріңізде бір шабайын, алалайлым мен. Қыздарға күліп кетсем, көзіңнен көр, қиқырды деген жаным сөзіңнен көр. Айтар сөзді ойланбай айтып қалсаң, жастық жалын құбатау төзімнен көр. Сақалы жоқтар апам деп айттыңыз ба? Е, Аллам, бұл балаға төзімнен бер. Сақалы жоқ қалыстардан бала алмасаң, айналайын, ойланбай айтқан өзіңнен көр, алалайын. Жамандықты қырғыздан байқамайын, жақсы деп барлық жағын айталайын. Қасыма дос Елмірбектің шәкірті шықты, қалайша шабысынан тайсалайын. Елмірбек деген мынау жігіт еді, қалайша оны бүгін қайтарайын. Сондықтан бұл ол досымның бұл шәкіртін билетіп, көңілін көтеріп қайтарайын, алалайыным. Эй, бәле, Алике, кезек берип айтышыңыз, кезек берип, кезек бергиле. Ананайын, ананайын, аттадың ғой айтыштың босоғосын, мені көріп көңілің босамасын. Бұл айтыста бәйгелі болуыңды мен қаладым, мен қаладым. Қара көзің, қара көзің, қабылан мен қармашқан сенің өзің, сенің өзің. Амантайдай алысам деп ойласаң, Елмірбекті ел болам деп ойласаң, ерік өзің, ерік өзің. Байкең Алик, байкем, баштасаң, эй, экинчиң өзүм уладым. Ағайым қырғыз халқымдан қол чаап қоштосын ағам сұрадың. Ертеден берің ырырдап, байке, домбураңды бұрадың. Өзіңді көрген кезіңде Елмірбектей устатты көргендей болып тұрамын. Анткенің Алик ағамыз Елмірбек устатым менен айтышқан, Жеңишбек менен тартышқан, Алы деген устат менен сөз қаймағым балқышқан, ақындарың ошентеп сахынаңдан ырдашқан. Елмірбек устат барында ақ қалпа қырғыз халқыбыз барысы жырғашқан. Болбаса құрбы құрдаш тең биік, ағайым ел жұрт ел биік, ечен елге малым бұл Эверест деген жер биік. Эверест жөнөкөй дөңсө болбойбу, андандан Елмирбек чокуң эң бийик. Элмирбекти таптаган ушул калкыма кетем, башымды кетем жер кийик. Эй, бале, баракалда, баракалда. Эми кагыла Малик агабыз, мунобу кыргыз казактын айтышы. Эки бөлөк калабыз. Бирок окшошкон максат санаабыз. Эки бөлөк улутпуз, бирок эгиздей окшош арабыз. Бирөөбүз эгер тоо болсок, бирибиз жайык талаабыз. Дилибиз даң опокшуш, тилибиз даң опокшош, анткени бир агымдан агабыз. Дүйнөдө канча улут бар, ыркы кетсе согушкан, а биздин ыркыбыз кетип баратса, айтыш кылып, ушинтип ыр менен чечип алабыз. Ошондуктан айтарым: кагылайын, калайык, кыргыз менен казагым, узак өмүр жашагым, Аликтей болгон агабыз. Өз байкем деп атадым. Андан уруксаатты берсеңер, бул байкемдин башка макамына салайын. Ырдасаң, уктуң ырдын далайын, ырдасаңыз, колдоп турдуң, агайым. Сен кыргыздын салып турсаң обонго, мен казактын обонуна салайын. Кыргыз, казак бир эненин эгизи, бириң аркак, экинчисиң эрише. Кыргыз утсаң, ал казактын мөрөйү, казак утсаң, ал кыргыздын жеңиши. Кыргыз, казак шаттык көрсө, бир көргөн, калк башына кайгы түшсө, бир бөлгөн. Кыргыз, казак бири биринен үйрөтүп, кыргыз, казак бири биринен үйрөнгөн. Кыргыз, казак туугансыңар, доссуңар, бир чынар өскөн, бир тамырдан өсүп чыккан кош чынар. Тууган достор көп болсо да дүйнөдө, биздей ынак, ысык тууган жок чыгар. Тууган достор көп болсо да дүйнөдө, биздей ынак туугандар да жок чыгар. Эй, бале, баракалда, баракалда, чоң рахмат.